Мамамдын, сиздерге жыргалдан айтамын саламды. Улуу устат эстекем дайыма ушинтип айтчу саламды. Мына 90го чыккан кезеги тогуз ирет толгон соң тоодой булбулду табамбы? Ошентсе да, туугандара, карачы, мурасы калдың артында. Бүгүн албан той болот окшойбу, карачың, ала тоо кыргыз калкында. Мына айланып калган дастанга, а кишиң ар бир сөздүң айтканда өнөр күчүң өзгөчө, өзгөчөң эле дөң ассанда кайран ошол дөң эстекен кай жакты көздөй кетти экен? Осмонкул Калым, оодарылбас чоң чынар, ал орнотуп кеткен бекбекен, бекбекен деген себебим эки сөзүнүн бири эле. Осмонкул Калымкул ошентип дайым айтчу эле, кагалайык элдин алдына каймак сөзүн тартчу эле. Ошондой улуу атабыз өтүп кеткен дүйнөдөн, ал эмнени сүйдөгөн алар акындар экен. Бир келген ала тоодон илгери келген ак булбул экен, карачың, Алла Таала тил берген. Биз дагы 15-20 жыл жанында ээрчигениме кубанам. Мына ошондой акыңда артында жүргөн бу балаң таланттуу эстекем тууралуу таң атканча болсо да таңшыймын деген убадам. Эскерип жатса бар элең, а мен кантип эки сөз айтпай тура алам? Эй, бале. Эстекем баарын актайтчың, ар сөздүн баарын кашкайтчы, бирок кыргызым деген бир сөздү кыйлалардан башкайтчы. Айтып өтчү санаттың ар бир сөзүн өзүнчө бир башкача жаратчы. Эй, таалай берген, бак берген, таланты да бап келген, таган делек кезинде Аликең Таластан таап ап келген. Ошондой устаттардын устаты, артында калган нускасы. Мына улуулардан биз келген көпүрө болгон зор акын. Мынан эки үч доорду бир көргөн эстекемдей жок акын. Бүгүн ырдап мындан ой жатабыз, 12 акын, 10 акын эмесе, кубатым менен кубатым капталга келип то турасың. Амантай агаң бүгүн бир сенин айтышканга чыдасын. Буюрса, сен дагы албан таланттардын ичинден акын болуп той чыгасың. Кагылайын, кубатым, анда эмесе сөзүмдүн ой ошол ар жагын иним уласын. Эй, бале, баракелде, анда кубат. Амансыңарбың, ағайым? Анда мен айтышыма түшөйүн. Устатым менен бир чыктым, демек багытымды түзөйүн. Алакан чапсаң, о калкым, мен күчөгөндөн күчөйүн. Эй, бале. Устатым менен бир чыктым, демек устатыма түтөйүн. Ой, жалаң 10 баа коюлду, мен деле жылдыздын суусун ичейин. Кече 48 акын келди эле кыргыздын ала тоосунан. 12 акын иргелди бирөөнүн болуп багынан, бирөө тандап сөздүн коозунан. Устатым турат жанымда, демек айтыштан неге чоочунам? 90го келсең, атабыз, мен да толкунда ырдап отурам. Амантай устат, устатым, бул өнөрдөн тапкан кошунам. Эмне деп айтсаң макулмун, устат, баардыгыңа кошулам. Болбосоң Амантай менен устатым, Эстекем менен бир жүргөн, өмүрүн дагы бир сүргөн, гастролго көп чыгып, жумурай кыргыз калкыма тамашаң айтып күлдүргөн. Кагылайын ама устатым, угуп калдың кадимки залкарлардын төккөнүн, алардын айткан кептерин, чаап калдың бир кезде Эстекемдин кетменин. Мен билемин, устатым, эстебестей атабыз жап делең өзүңө, Эстекемдин карачы кийип калдың чепкенин. Сен делең Эстекем жашына барып калдыңыз. Кагылайын устатым, кимге бересиң чепкениң? Көркөмдүү сөздү таап айткана, карачы көрдүңбү акын оңоюн. Мен деле сага окшоп бул жерде сен айткандай болоюн. Сен 10 алгандыкын уурттадың, 9 алгандардыкын мен ооз тийбей эле коеюн. Татып ийип кокустанба эле эсине калбайын. Ансыз деле финалдан кулап жүрөм ар дайым. Баш аягын ойлосом 30дай айтыш катыштым. Кай бирөөндө чатыштым, кай бирөөндөн алдыраак, кай бирөөндөн арткараак. Турмуштун өзүнүн жолундай менин да тагдырым такыр башкараак. Муну коомдук транспорттордо туугандар кошулуп дайым жүрөмүн. Эл менен чогуу бир болуп эл айткан сөздү сүйөмүн. Анан кээ бирөөлөр кеп айтат: ой, улуу акындар айтышкан, эмнеге катышпайсыңар деп айтат. Жалаң жөжөлөр элең айтышат, жалаң жаш балдар элең айтышат. Силер деле кошулсаң, эл ошону күтүп жатышат. Андыктан келип турганым, ырдагым келет, ырдагым, айланайым бир жаным. Экөөбүз бир жылы жакшың айтыштык, эсиме түшөт мурдагым. Ардактаган устатты билбейм сенден башка ким барын. Эми сурап калдың бул жерде Эстекемдин чепкенин. Ырас өзүң билет экенсиң Эстекем берип кеткенин. Эстекем берсе чепкенин, мен делең эски жолдуң эстедим. Бирок жалгыз чепкенди бергенде калат калбай калат го эч жерим. Башка чепкен бар бекен, үйүмө барып текшериң. Эмиң ал сөзүм болсо тамаша, мына калың элге жараша. Кагын элим агайын, рас балдардын көрдүк далайын. Баалайт экен байкесиң, балекетиң алайын. Эстекем берген чепкендин эмесе сага жабайын. Эй бале, баракелде. Мына нарк. Амантай Кутманалиев, Сары Кашка акын Амантай Кутманалиев Эстекемдин чепкенин Кубат Тукешевге жаап турган чагы. Баракелде. Эстекемдин чепкенин жамынган Кубат Тукешев. Сөз сизде. О, кагылайын калың журт, асмандан куттуу нур тамат. Эстекемдин карачы чапанын бүгүн алдым го, колдоптур мени туш тарап. Азыр деле, туугандар, ах, эстекем жыты жыттанат. Андан айтылсын сөздүн оболу, Кубаттай болгон уулуңдун айтылып турсун соболу. Биз экенбиз, устатым, ушул бир өмүрдүн то коногу. Мынакей, кечең эстекемдей залкардан айтылып турган жомогу. Амантай устат шакирти жолдоп бир турган оболу. Мага чепкенди жаптыңыз, устат, үйүмө алып кетсем болобу? Жең артка чыкканда кайра тартып алып коебу? Ой, мага тоодой чоң бакыт. Мынабу жабылган чепкениң мага баш байгеден да жогору. Эй, бале, баракелде. Баркты билген акында. Устат, айтылган сөзүң тыңдайын. Өзүңдү кантип сындайын? Эстекемдин карачы чепкенин бүгүн жамындым жан дүйнөмдөн жыргайын. Мен тилеймин Кудайдан, Амантай устат 100 жашка келгенде мынтип тоюңда кийип алып ырдайын. Кагылайын, устатым, сен менен төксөм алдастайм, улуулар менен кармашпайм. Мага туура жолду көрсөттүң, мен арам менен жан бакпайм, демек өнөр менен жан сактайм. Бүт байлыкты берсе да ушул чепкен менен алмашпайм. Эй, бале, баракелде, баракелде. Жолоочуң үчүн жол бакыт, аскерлер үчүн кол бакыт. Кээ бир мугалимдерди билебиз, пачин кылган сом бакыт. Акындар үчүн ыр бакыт, бирөөлөр үчүн тон бакыт. Эстекемдин тоюнда устатым менен бир чыккан кубатың үчүн чоң бакыт. Ал эми карап олтурсаң, мынабу элкемди тапкан эл бийик, элимин үчүн башым жер кийип, элибизге маалым бул Эверест деген жер бийик. Эвересттен да жогору Элмирбек чоку эң бийик. Жүрөмүн башты жерге эп, жекемди тапкан эл бийик, жерибизге маалым жеңиш чоку жер бийик, жеңиш чоку кеп бекен, Жеңишбек чоку эң бийик. Болбосоң айтыштын башкы сабында, ар дайым жүрөт табында, нарын су чоң дайра багып аткан баарында, алы деген дайра бар ыр менен төккөн маалында. Нарын су көлчүк болуп калбайбы ал акындын жанында. Азияда мол көл бар, Кыргызстанда 10 көл бар. Ысык көл менен Чатыр көл айтылып бүткүс соң көл бар. Алардан дагы көлөмдү Азамат деген чоң көл бар. Амантай уста жанымда таштак бир жерде күлөнбөйт. Канчалык байлык жыйсаң да баары бир ажал жүгөндөйт. Кумтөрдүн казып алтанын куу баштараны түгөлдөйт. Алтын кен бир күн түгөнөр, бирок Амантай кениң түгөнбөйт. Эй, бале. Ак бата менен көгөргөн, ой, акындык менин жөрөлгөм. Кагылайын устатым улуунун улап жолдорун, устаттар менен карачың уланып келет көрөнгөм. Атанын жолун уланткан айкалкым айтып тургудай өнөрдөн. Эй, бале, баракелде, чоң рахмат. Амантай Кутманалиев, Кубат Тукешев.